Toxtay tursan, biz dinleyecek o. Samira bar ile жакшы окуучулар алдагы. Ал Жеңиш Америкада окууда экен, окуп жүрөт экен Америкада. А жакшы го? Ооба. Айгүл жакшы элесиңби? Айгүл. Ой, эжеңе болду кызым. Элеспе жай, мен сизден көп жылдардан бери кечирим сүрө албай жүрөт экен. Ушул саатты мен урда алган болчумун. Эмнеге ушул кылганымды сиз жарыкка чыгарбадыңыз? Анткени саат биз дегенде силердин көзүңөр жумдур биз деген. Ошондо мен да көзүм жумуп алганмын. Бири-бирибизде көңүлүбүз калбасын деп. Жай, ошол кылгандарыңыз үчүн чоң рахмат. Антпесе мен элдин алдында шерменде болуп, ууратка конмокмун. Айгүл, мен сени ошондо эле кечиргенмин. Сен өз катаңды билип, өз күнөөңдү мойнуңа алганың өзү чоң эрдик. Рахмат, эжей. Азыркы заманда сиздей инсандар аз.